Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын элчиси деген сабагыбызды баштап, бир эки сабак алдык. Ошонун улантысы бүгүн дагы, иншаллах, уланмакчы. Өткөн сабактарда биз Мухаммадун Расулулла деген маанисин түшүндүк. Ал Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Алла Тааланын элчиси деген маанини билдирет деп айтып, ошого байланыштуу кээ бир маселелерди алганбыз. Андан кийин ошол ким Аллах субхана тааланын элчисин моюнга алып, ага ишенип, ага күбөлүк келтиргенден кийин ошол нерсе, ошол адамдан эмне нерселер талап кылынат, ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга күбөлүк келтирүү деген нерсе эмнени билдирет деп айтып, анан ошол күбөлүк келтирүү төрт негизги нерсени камтыйт ичине. Ал биринчиси, Аллах субхана тааланын элчиси эмнеге буйруган болсо, ошого баш ийиш керек. Экинчиси, эмнеден тыйган болсо, андан тыйылыш керек. Үчүнчүсү, кандай нерселерден кабар берген болсо, ошонун баарына ишениш керек. Төртүнчүсү, Аллах субхана тааланын элчиси кандай көрсөтүп берсе, Аллах субхана таалага ошондой сыйыныш керек деп кыскача айтып кеткенбиз. Мына ушул негизги нерсе. Анан ушуга байланыштуу биздин шариятыбызда, Куран сүннөттө көптөгөн далилдер келген, сахабалардын сөзүнөн дагы, башка аалымдардын дагы сөздөрүнөн дагы. Буларды, иншалла, ошо кыскача маселе кылып, четинен окуганга аракет кылабыз. Бүгүн, кудайым буюрса, мына ушул төрт негизги маселеге байланыштуу болгон кээ бир аяттарды алабыз, анткени буга байланыштуу көптөгөн аяттар бар. Мына өткөн сабакта да айтып кеттик, имам Ахмад жана башка аалымдар айткандай, Куранда 30дан ашык, 40ка чукул аят бар. Аллах субхана тааланын элчисине баш ийүүгө буйруган, үндөгөн көптөгөн аяттар бар деген. Анын баарын биз ала албайбыз, ошолордун кээ бирөөсүн алганга аракет кылабыз, анткени жанагы жакшы сөз бар го, акылдуу адам ишарат менен түшүнөт дегендей эле, ошо кээ бир аяттарды окуу менен эле чыныгы мусулманмын деген адам өзүнүн элчисин таанып жана анын айтканынан чыкпай, шариятты карманат. Мына ошол биз айта турган аяттардын эң алгачкысы, Аллах субхана таала Куранда айтып атат: «Биз кандай гана пайгамбар жибербейли, аларды ушул элдер аларга баш ийсин деп жибергенбиз Аллах субхана тааланын уруксаты менен», — деп Алла Таала айтып атат. Демек, Алла Таала бул аятта ачык айтып атат: биздин пайгамбар болобу, буга чейинки канчалаган пайгамбарлар болгон, ошонун баарын Аллах субхана таала жибергенде, ошо кайсы коомго жиберген болсо, анткени мурунку пайгамбарлар жалпы адамзатына келбей, ар бир коомго келген да. Кандай коомго жиберилген болсо мурунку пайгамбарлар, ошол коомго Алла Таала буйруган ошол жиберилген пайгамбарга баш ийгиле деп. Мына ошол пайгамбарлардын катарында эле биздин акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, аны дагы Алла Таала жиберген баардык адамзатына. Ошол себептен Алла Таала айтып атат: кандай гана пайгамбар жибербейли, ошол жиберилген пайгамбар ошо баш ийсин, аны ээрчигендер адамдар ошого баш ийсин деп жибергенбиз Алла Тааланын уруксаты менен деп Алла Таала ачык айкын айтып кетип атат. Андан кийин мына биз билебиз, көптөгөн адамдар, эми жалпы мусулман баарыбыз эле айтабыз, мусулмандар, мен Алла Тааланы сүйөм, анын элчисин сүйөм деп. Анан бул сүйүү, жакшы көрүү, албетте, ар бир мусулманга милдет. Бирок мындай нерсе жөн эле сөз менен боло бербейт. Чыныгы сүйүү ошо жүрөк менен болуп, ошо жүрөктөгү болгон сүйүүнүн таасири, белгиси адам баласынын кылган ишинде көрүнүш керек. Ошондо биз билебиз, чыныгы бул адам пайгамбарыбызды сүйөт экен, ээрчийт экен деп. Мына ошого байланыштуу Алла Таала мына Куранда ачык эле айтып койгон. Кээ бир ушу пайгамбарыбызды, Алла Тааланы сүйөм деген адамдарга айтып, мисалы, кээ бир баягы адашкан динчилдер болуп атпайбы биздин, мисалы, өзүбүздүн кудайыбыз бар, мен деле кудайга сыйынам, кудайды жакшы көрөм деп, бирок пайгамбарга баш ийбейм, бул пайгамбар Мухаммад пайгамбар арабтарга эле түшкөн, бизге келген эмес деп. Мына ошого окшогон адамдарга Алла Таала айтып атат: «Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафуру рахим». Айткын, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буйруп атат: «Ин кунтум тухиббуналлах», эгерде чыныгы силер Алла Тааланы жакшы көргөн болсоңор, анда фаттабиуни, анда мени ээрчигиле деп айткын. Ошондо силерди Алла Таала юхбибкумуллах, ошондо силерди Алла Таала жакшы көрөт жана күнөөңөрдү кечирет. Алла Таала кечиримдүү, мээримдүү зат деп аятты аяктап атат Алла Таала. Мына бул жерде карасаңыздар, Алла Таала пайгамбарыбызга буйруп атат. Ошо Алла Тааланы сүйөмүн, Алла Тааланы жакшы көрөм деп, бирок пайгамбарга баш ийбей коюп, пайгамбарды ээрчибей коюу бул туура эмес. Эгерде ким Алла Тааланы жакшы көргөн болсо, демек, ал пайгамбарын ээрчийт, Алла Тааланын буйругун аткарат. Мына ошондойлорго айткын деп атат: «Ин кунтум тухиббуналлах», эгерде Алла Тааланы жакшы көргөн болсоңор, анда мени ээрчигиле деп айткын деп атат. Пайгамбарыбыз мына Алланын элчиси да, анан бизге ошол туура багытты берет. Ошол себептен Алла Таала. Айткын деп атат, фаттабиуни, мени ээрчигин, ошондо силерди юхбибкум, Алла Таала силерди жакшы көрөт деп айткын, күнөөңөрдү кечирет деп. Демек, ар бир эле Алланы жакшы көрөм, пайгамбарды жакшы көрөм деген адамдын сөзү далилсиз кабыл алына бербейт. Ким айткан болсо, ошону иш жүзүндө далилдеп, тастыктап, ошону көрсөтүш керек. Алла Таалага баш ийип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шариятын карманыш керек баардык иште. Мени ээрчигиле деген, демек, пайгамбарыбыз кандай буйрук берсе, ошондо ээрчиш керек, эмнеден тыйылган болсо, тыйыла бериш керек, кандай кабардан кабар берген болсо, ошого ишене бериш керек. Пайгамбарыбыз Алла Таала кандай сыйынып көрсөтүп берген болсо, ошондой кылып сыйынып ээрчиш керек. Мына, көрдүңүздөрбү, мына ушунун баары тең жана биз айтып кеткен негизги маселелердин ичине камтып кетип атат. Андан кийин Аллах субхана таала дагы бир башка аятта айтып атат, бул Ахзаб сүрөсүндө келет: лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана яржуллаха вал яумал ахир дейт. Силер үчүн Алла Тааланын элчисинде жакшы үлгү бар. Лиман кана, эгерде ким Алла Тааланы үмүт кылып каалаган болсо жана кыямат күнүнү үмүт кылып каалаган адамдар үчүн мына Алла Тааланын элчисинде жакшы үлгү бар деп атат. Демек, биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан баардык иштерибизде үлгү алышыбыз керек. Пайгамбарыбыздын айткан сөздөрүнөн, кылган иштеринен, көрсөтүп берген жолунан, жалпы осуяттарынан, чыгарган өкүмдөрүнөн, ушунун баарынан биз үлгү алышыбыз керек. Мына бул аятка жанагы биз айтып аткан төрт нерсе толугу менен келет. Анткени мунун ичинде, үлгүнүн ичинде Алла Тааланын элчисинин буйругу, тыйган нерселери, көрсөтүп кеткен эрежелери, ибадатты кандай аткаруудагы жол жоболору, кабар берген жалпы кабардын баары тең кирет. Мына ушунун баарына тең ишенип, биз үлгү алышыбыз керек. Ошол үлгүнү эмне деп атады Аллах субхана? Эгерде силер үчүн ушул Алланын элчиси үлгү бар, ким кааласа деп атат. Ошо акыретти каалаган болсо, Алла Тааланы үмүт кылып каалаган болсо, Алла Тааланы жакшы көргөн болсо, ээрчиген болсо, мына ошол адам анда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды үлгү тутуп карманыш керек баардык иштеринде. Ошондо гана чыныгы мусулман, чыныгы пайгамбар саллаллаху алейхи сүйгөн адам болот. Жана Аллах субхана таала башка аятта айтып атат: ким пайгамбарга баш ийген болсо, биздин пайгамбар айтып атат, ал акыйкатында Алла Таалага баш ийиптир деп атат. Демек, Алла Таалага баш ийген адам пайгамбарга баш ийиш керек. Алла Таалага баш ийдим деп коюп, пайгамбарга баш ийбеген болсо, анда демек, ал Алла Таалага дагы, пайгамбарга баш ийбеген адам болуп калат. Ким Алла Тааланын элчисине баш ийген болсо, демек, ал Алла Таалага баш ийген болот. Анткени ошол пайгамбарга баш ийгиле, пайгамбарды ээрчигиле деп ким буйруп атат? Аллах субхана таала буйруп атат да. Ошондуктан ким Алланын элчисине баш ийген болсо, демек, ал Алла Тааланы жакшы көрүп, ошого баш ийген болот. Мына бул жерде Аллах субхана таала ачык айкын баяндап кетти. Жана ошондой эле Аллах субхана таала башка аятта айтып атат: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Эгер Алла Таала жана анын элчиси бир өкүм чыгарган болсо, эч бир момун адам үчүн, мейли эркекпи же аялбы, ошол өз иштеринде алар үчүн ыктыяр болбойт, алар эч качан тандоо кылбаш керек деп ушундай маанада Алла Таала айтып атат. Демек, Аллах субхана таала өзү жана анын элчиси кандай буйрук, кандай өкүм чыгарган болсо, эч бир момун үчүн ошол өкүмдөрдө тандоо болбош керек. Бул мага жагат, бул жакпайт, бул акылыма сыят, сыйбайт деген нерсе болбош керек. Момун мусулман эч бир буйрук четке какпастан, ошонун баарына баш ийип, ошонун баарын кабыл алат. Мына ушул чыныгы момун мусулмандын баягы милдети. Мына ушуга окшогон дагы бир аят бар. Аллах субхана таала айтып атат ал аятта: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Момундардын, мусулмандардын сөзү кандай болуш керек, акыйкатта кандай болуш керек деген мааниде келип атат. Алардын айткан сөзү, кылган иши, эгерде төмөнкү азыр биз айта турган иш боло турган болсо, ошо Алла Таалага чакыруу болгондо, Алла, пайгамбарыбызга чакыруу болгондо, алар эмне деп айтышат деген мааниде Алла Таала айтып атат да, мындай деп: иннама кана каулал муъминина иза дуу ила Аллахи ва расулихи. Эгерде Аллах субхана, момундар, мусулмандар Аллах субхана таалага чакырылса жана анын элчисине чакырылса, лияхкума байнахум, алардын ортосунда өкүм чыгарылсын, маселелери чечилсин, ар кандай талаш болуп калабы же башка маселеби, диний болобу, дүйнөвүй маселе болобу, ошолор чечилсин деп өкүм чыгарыш үчүн чакырылган болсо, момундар Алла Таалага жана элчисинде, алардын сөзү кандай болуш керек дейт момундардын ошо өкүмгө чакырылган кезде? Алар бир гана «Биз уктук, биз баш ийдик» деген гана сөздү айтыш керек дейт. Мына, чыныгы мусулмандын сыпаты ушундай. Мына ушундай адамдарды Аллах Таала эмне деп айтып кетти? Мына ошолор чыныгы ийгиликке жетишкен адамдар деп атат. Демек, Аллах Субхана Таала тараптан, анын элчиси тарабынан кандай буйрук келип, ошого момунда чакырылып, мына, Алла Тааланын өкүмү бул маселеде мындай экен, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өкүмү бул маселеде мындай экен, ошого келгиле, ошону карап өкүмүңөрдү чыгарып алгыла, туурасын билип алгыла, туураны алгыла деген кезде момундар эмне деш керек экен? Момундар эч качан кыңк дебестен: «Биз уктук ушунун баарын, Алла Таалага болгон чакырууну, анын элчисине болгон чакырууну уктук, кандай бизге өкүм чыгарылган болсо, кандай өкүмдү билген болсок, биз ошого баш ийдик» деп гана момундар айтыш керек. Мына ошол адамдар чыныгы ийгиликке жеткен адамдар. Демек, мындай ким кылбаса, ким баш ийбесе, демек, алар ийгиликке жетпегендер. Мына бул жерде ачык айкын Аллах Субхана Таала чыныгы момундардын сыпатын айтып кетти. Андан кийин мына биз жашообузда, күнүмдүк жашообузда же болбосо жалпы диндик, диний маселедеги деги эле же болбосо баардык жалпы жашообузду айтып кетпейли, ар кандай маселелер болот, ар кандай талаш тартыштар болот. Ошондо биз эмне кылышыбыз керек? Биз мусулман болгондон кийин ошол талаш тартышыбызды дин жолу менен, Курандын өкүмдөрү менен, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өкүмдөрү менен, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү менен чечип алышыбыз керек. Мына бул ушул маселени да Алла Таала баса белгилеп, момундарга буйрук кылып, эреже кылып, Ниса сүрөсүндө айтып кеткен. Ал аятта Алла Таала эмне деп айтып атат? Я ва улил амри минкум فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. О ыйман келтиргендер, деп атат Алла Таала, мына момундарга кайрылып атат. Эгерде ушу чыныгы момун боло турган болсо адамдар, мен ыймандуумун деген адамдар чыныгы момун боло турган болсо, ошолорго Алла Таала кайрылып атат: Расул, Алла Таалага баш ийгиле жана анын элчисине баш ийгиле жана өзүңөрдөн болгон башчыларга баш ийгиле. Мамлекет башчыны айтып атат, мусулман болгон мамлекет башчыны, жакшы иштерге баш ийгиле деп айтып атат. Бул жерде мына Алла Таала ошо мусулмандардын арасындагы башчы болгон адамга дагы баш ийүүнү буйруп атат ошо жакшы иштерде, күнөө эмес иштерде. Бул дагы өзүнчө чоң маселе. Мына баш ийүүнү буйруп туруп, Алла Таала анан айтып атат: эгерде кандайдыр бир нерседе талашып калсаңар, маселени чече албай атсаңар, эмне кылгыла дейт? Ошол маселеңерди Алла Таалага жана анын пайгамбарына кайтаргыла деп атат. Алла Таалага кайтаргыла дегени Куран китепке кайтаргыла. Анткени тафсирчилер, муфассирлер ушул аят тафсирлегенде, Алла Таалага дегенде Алла Тааланын китебине да, анткени бизге китеп түшүрдү да, мыйзам, ошого кайтабыз. Пайгамбарга болсо, тирүү көзүндө пайгамбарга кайтышкан сахабалар, андан кийин көзү өтүп кеткенден кийин пайгамбар калтырып кеткен осуяттарына, мына ошолордун катарына биз осуятына, сүннөтүнө кайтабыз. Эгерде чыныгы Алла Таалага жана кыямат күнүнө ыйман келтире турган болсоңор, анда ошол нерсени аткарып, талаш тартышыңарды Куран сүннөт менен чечип алгыла деп атат. Мына ушундай кылышыңар, талаш тартышыңарды Куран сүннөт менен чечип алышыңар, бул жакшы нерселер силер үчүн, өзүңөр үчүн жакшы. Ошонун акыбети да, натыйжасы дагы жакшы болот деп атат. Мына көрдүңүздөрбү, мына бул жерде Алла Таала талаш тартышта кантип чечүүнү бизге үйрөтүп кетти. Эч бир шек күмөнсүз баардык адамдарга түшүнүктүү болду. Куранга жана сүннөткө кайткыла деди. Бул жерде талашып калсаңар, өзүңөрдүн акылыңарга кайткыла же кадыр баркыңарга кайткыла же салтыңарга кайткыла же урууңарга, улутуңарга кайткыла же мазхабыңарга же салтыңарга, үрп адатыңарга кайткыла деп айткан жок. Бул жерде ушул Алла Тааланын өкүмүнө, Куранга, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, сүннөтүнө кайткыла деп айтты. Мына чыныгы мусулман кандай талаш тартыш болбосун, ошол талаш тартышты чечүүдө дароо ошол эрежеге кайтып, ошол менен чечиш керек. Мына чыныгы мусулмандын белгиси ушул. Ошол талаш тартыш болуп калган убакытта өзү билими жеткен адам болсо, өзү изденип карап, билими жетпей, мүмкүнчүлүгү болбой калган болсо, ошо Куран сүннөттү бекем кармап, ошо Куран сүннөттүн негизинде чече турган адамдарга кайрылып, ошолордон билип, бул жерде Алла Тааланын өкүмү кандай, бул жерде Пайгамбар саллаллаху алейхи эмне деп айткан, бул маселени кантип чечип берген деп сурап билип алуусу милдет, ар бир мусулмандын милдети. Бул дүйнөлүк маселе болобу же диний маселе болобу, кандай маселе болбосун, ошонун баарын тең диндин негизинде, диндин эрежесинин негизинде баарын чечип алышыбыз керек. Эгерде биз талаш тартыш болгон убакта Алла Таалага жана элчисине кайтпай турган болсок, анда күнөөкөр адам болобуз, күнөөкөр да болобуз, маселебиз да чечилбейт, анан ортобузда ынтымак кетет, чыр чатак чыгат. Мына ошого байланыштуу Алла Таала башка аятта мындай деп ачык айкын белги кылып айтып кетти: Алла Таалага жана анын элчисине баш ийгиле, талашып тартышпагыла, бөлүнбөгүлө деп атат. Анын натыйжасы эмне болот? Алсырайсыңар, ийгиликсиз болуп каласыңар, жана күч кубатыңар кетет, алыңар кетет деп Алла Субхана Таала мына баса белгилеп айтып кетти. Көрдүңүздөрбү, урматтуу мусулман бир туугандар, эгерде биз күч кубатты каалай турган болсок, ийгиликти каалай турган болсок, чыныгы чындыкты каалай турган болсок, тууралыкты карай турган болсок, анда Алла Тааланын жана элчисине баш ийишибиз керек баардык иште жана талашып тартышкан болбойт. Талашып тартышып кала турган болсок, жана жогоруда аятта айтылгандай, дароо ошону Курандын негизинде, сүннөттүн негизинде чечкенге аракет кылышыбыз керек. Анткени туура чечим Куран сүннөттө гана болот, башка нерседе, адамдын ойлоп тапкан нерсесинде, акылында болбойт. Мына туура чечим бар Куран сүннөттө. Ошол себептен Алла Таала айтып кетти, Алла Таалага, мына азыркы окуган аятта, Алла Таалага жана элчисине баш ийгиле, тартышпагыла, талашпагыла, бөлүнбөгүлө деп. Күчүңөр кетет, алсырайсыңар, коркок болосуңар. Мына ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, баарыбыз тең, ар бир мусулман, мейли эркекпи, аялбы, пайгамбарыбызды сүйүү, пайгамбарыбызды ээрчүү деген маселени жакшы түшүнүп, пайгамбарыбызды сүйүүнү жүрөгүбүзгө ошо шарият буйругандай кылып киргизип, ар бир нерсебизде пайгамбарыбызды ээрчип карманышыбыз керек жана ошону иш жүзүндө көрсөтө билишибиз керек, жөн гана тил менен айтып койбостон. Мисалы, бир илимдүү келип, бир илимдүү адам же болбосо маселени так билген адам бир адамды көрүп, туура эмес иш кылып аткан же жаңылып аткан адамды көрүп калып, дүйнө маселесинде болобу, диний маселесинде болобу, ошого бунуң туура эмес, бул шариятка каршы келет, Аллах Таала мындай деген, пайгамбарыбыз саллаллаху мындай дегенде, кыңк дебестен аткарыш керек. Мисалы, музыка арам деген болсо, бирөө келип музыка угуп аткан адамдарга же аял заты хижаб кийбей, денесин жаппай жүргөн болсо, денеңди жабыш керек, бул Алла Тааланын буйругу, пайгамбарыбыз дагы буйруган, айтып кеткен деп айта турган болсо, көрө албастык кылба, уурдаба, жалган айтпа, анткени Алла Таала мындай деген, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи мындай дегенде, ошону текеберленбестен, боюн көтөрбөстөн дароо кабыл алып, ошого моюн сунуп, баш ийип, туура эмес нерсени таштап, туураны карманып кетиш керек. Анткени мына Алла Таала башка аятта айтып атат: Алла Тааланын элчиси силерге эмнени алып келген болсо, ошону алгыла, эмнеден кайтарып тыйган болсо, аны таштагыла деп атат. Мына көрдүңүздөрбү, урматтуу мусулмандар, мына ушуга окшогон көптөгөн аяттар бар. Ушунун баары тең жана биз айтып аткан төрт негиздүү нерсени ичине камтып кетет. Ошол себептен мына ушул нерселерди окуп, айтып бергенге аракет кылып атабыз. Анткени ар бир мусулман ислам динин карманып, ошол ислам динин карманууда, түшүнүүдө пайгамбарыбызды ээрчүү ошол адам үчүн милдет болот. Эгерде пайгамбарыбызды ээрчибей, пайгамбарыбыздын жол жобосун эреже кылып карманбай, динди кармайм деген дей турган болсо, ал жалганчы жана сөзсүз түрдө адашат ал адам. Мына мунун белгилери, иншалла, жанагы айтып кетпедикпи, Алла Тааланын элчисине күбөлүк берүүнүн негизги талаптарынын бири пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп кеткендей ибадат кылуу деп. Мына буга да өзүнчө токтолобуз анан ошо мисалдар менен мында, ошондо көбүрөөк ачык айкын билинет, иншалла. Мына ошо бүгүнкү сабагыбыз ошо кээ бир кыскача аяттарга байланыштуу болду: пайгамбарыбызга баш ийүү жөнүндө, пайгамбарыбыз эмнеден тыйса, тыйылуу жөнүндө. Кийинки сабагыбызда, иншалла, ушул сабагыбызды улай эле ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн осуяттарында, өзүнүн калтырып кеткен сүннөтүндө кандай келген ушул нерсе, жалпы жонунан ошо пайгамбарыбызга баш ийүү кандай болуш керек, кандай осуяттарды айтып кеткен, мына ошого токтолмокчубуз. Аллах Субхана Таала ийгилик берсин жана чыныгы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн карманган жана ошого толук амал кылган мусулмандардан кылсын. Аллахумма салли ва саллим аля абдика ва расулика набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.